Sarayдын içinde ар бир жылкылар отдельно турат. Азыр ушул жерден 14 баш Европа жылкы сатууга чыгып жатат. Али деген байкебиз өзү Кара суунун тургуну болот. Али байкебиздин коросу. Ассаламу алейкум жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, туугандар. Бүгүн Али деген байкебизди моундай коросуна, чарбасына келип Polşa, Европа жылкыларын көрсөтүүгө келип калдык. Азыр бул экинчи бөлүктө видео, биринчи бөлүк уже YouTube'га чыкты. Экинчи бөлүктөгү бар жогу Европа жылкылары туугандар. Европадан келди. Экинчи бөлүктө айтып бериңиз, булар экинчи кунандар, только. Экинчи бөлүктөр булар 2 жаш. 2 жаш. 2 жаш 4 ай, 2 жаш. Ну, эми 2,5 жашка чейинкилер да. 2,5 жашка чейинки. Булардан 6 баш келген. Булардын пародасын өтсөк, булардын пародасы документинде КВПН деп жазылат. КВПН. Бул эми Польшага кирбейт. Бул спортивный парода, КВПН деген парода. Булар баягы скачка секирген жылкылар. Моунун жашы азыр 2 жаштан өттү. 2 жаштан өттү. 2 жаш. Эми документин точно карап, ай числосун карап беребиз. Где-то бир 2 жаш 4 ай, 2,5 жашка чейин да. Жашы. Сиз жетилебиңиз, байке, ары бери жетилеп сиз көрсөтөңүз. Бою азыр 1,75 да, бою. 1,75 ары 2 жаш, Чу жада. На. 1,75 өлчөп алганбыз да. 1,75 Европадан. Европадан алынган эт. Булардын келгенине буюрса бүгүн 3-чү күн да. 3-чү күн. Понедельник күнү эртең менен таңкы 5те келген, кирип келди машиналар куда калса. Ошондо түшүргөнбүз жылкыларды. Мына негизи узун десеңиздер узун. Азыр 2 жашта 1,75 мына бою. Бундайлар азыр 6 баш көрсөтөбүз туугандар. Сиздер видеону до конца көрүңүздөр дагы, толугу менен видеого класс бастырыңыздар. Эми ушундай короо, ушундай качествого сапат коюш дагы бир өзүнчө канча деген финансовый талап кылынат, убакыт талап кылынат дегендей. Мына азыр 1,75 ке мына. КВПН дедиңизби? КВПН, КВПН деп жазылат. КВПН, мына. Документтери дагы белки Польшаныкынан бөлөкчө болот документтер. Болду. Сиз жетелеп муну киргизе бериң. Эми азыр экинчи жануар, мына. Бойлору негизи аябай бойлуу экен. Бул дагы мына азыр эми экинчилерин көрөсүздөр. Байке, сиз ары бери жетелеп бериңиз жануарларды. Биз мына маалыматын айтканча көрсөтө беребиз. Сиз ары бери жетелеп бериңиз, турбай элечи бир жерде. Элдер көрө берсин. Али байке, бул экинчи номерди айтып бериңиз бул. Экинчи номердеги бул тоже ошо жана 6 баш келгендин арасында. Бул деле пародасы документине КВПН. КВПН, бул башка спортивный жылкылар да, булар эми баягы бар жогу спортивный жылкылар экен, Мындай теке улакка чабып аткан жана казактар Өзбекстанга чабып атпайбы? Жап бир такым чабып атат да? Бир такым чапкандыгы, ошолорго кирет да, бул ошолорго чыгып кайткан жылкылар да булар. Мына. Буту колун көрдүң, узундугун. Бою деле азыр 1,72 чыгат го дейм боючу. Мунун бою 1,72 барат да? 73 да, 72-73. Бунун жылы 2022 мунуку дагы? 22 жылы. 2022 4-чү ай же 5-чи айда булар. Мына 2022 майдагы же апрелдеги туулган жылкылар экен да. Бойлору 1,72 болот мынакы. Бунун дагы пародасы КВПН. КВПН бул да. Мына бутолдору таза жануарлардын. Азыр мына бою чоң экен. Булардын бааларын байкебизге чаластар. Негизи ар бир жылкынын баалары отдельно. Жетилеп кире бериңиз. Мына видео кетти, баштады. Жетилеп бериңиз. Сиз ары бери смело жетилеп көрсөтө бериңиз. Монусу негизи кара түстөгү 3 бут ак экен. 3 бут ак жануар, кара түстөгү. Ылдыйда жетилеп бериңиз. Биз мына көрсөткөнчө Али байке бунун дагы сиз айтып бериңиз маалыматтарын. Маалыматтары бул деле ошо КВПН жана 6-ын ичинен келген. Бул деле бийик жылкы. Бунун жашы жылы, бунун деле жылы ошо 2022 болгондо 2 жаш 2,5 жашта, 2 жаш 3 ай, 2 жаш 2 айлары бар. Так жана, так. Шуну эле кармап турмуз. 2 жаш 3 ай болуп калыптыр негизи. Бул деле чоң жылкы. Бул деле бою где-то бир 1,73-74 чыгат го дейм бул делечи. Азыр 2 жашында деле, Булардын негизи багындай
Определенный бою канчага барат деп Определенный бойлору булар 1.80ден жогору болот да, буларча. Бар жогу 1.80 жогору. Жогору болот, булар. Булар азыр эле уже 1.70ден жогору болот атына. Булар эми качан жана 4 жаштан өткөндөн кийин анан сөөк жарып булага чоңоет болчу. Буга чейин дагы бир жок дегенде 1.80ге барат да. 1.80. Болбоду деген. Атак 1.80ден өтөт жөнчү. 1.80 көрүп атпайбыз азыр бизде. 85ден бар, 87лерге чейин чыгып атат. Мына эмне көрүңүздөр, бар жогу жеңил. Азыр эми эттери бул жарым эти же, бул эти жука булардын азыр. Эти жука болчу. Булар азыр жем жейлек да. Буларга азыр жолдон келген үчүн бир жумадан кийин анан жем берип баштайбыз да. Буга жем бергенге болбойт. Мына азыр эттери аябай эле жука экен туугандар. 1.72 болду мына. 3 бутак кара түстөгү. Буну алып киребиз. Эми алып кириңиз дагы, буюрса, так кийинки уже бул 3өөн көрсөтүп койдук а, буюрса, дагы 3өө калды. Дагы 3өө бар. Мына. Bunun 4 butaq da. 4 butaq eкен. Жетилеп өтөбүз. Аса жетилеп өтөбүз. О, алып чыкканда негизи булар кармалгандан эле аз эле болуп калды мына. Бул эми үйрөнүп баштады да. Булар эми бош жүргөндө тияктачы да. Азыркыга окшоп эле кеткен мүчөсүнөн гана айырмасы бар экен, а? Мүчөсүнөн гана. Кашкасы жок да bunun. Мына кашкасы жок. Ошон үчүн. Мойну 4 буту, 3-чү буту бир аз ак. Акка илешет да. Акка илешет экен мына. Негизи документтер баарын бар туугандар мына. Мойнунун узундуктары, белдин узундуктары бар жогу келишкен мына мүчөлөрү. Бул жаныбардын жылы дагы 2022 ошондо? 22 bunun эле, 22. Бул деле ушул 2 жаштан өйдөрөк. 2,5 жашка жетпейт, но где-то 2 жаш, 3 ай, 2 жаш, 4 айда. Бул деле 1,75. 1,75 а? Өркөчтүү жылкы экен а бирок мына. Мына. Сериси жакшы да мына. Серисин көрүңүздөр. Жана бир такымга ушундай өркөчтүү жылкыларды аябай көп карайт. Бизде Өзбекстан менен Казакстан бир такым чакканга. Мына. Буттарында жүндөрү жок, талпакай эмес, бар жогу жеңил, спортивный дедиңиз а? Бар жогу спортивный. КВПн порода да булар. КВПнге жаңы порода, биздин Кыргызстанга жаңы эле кирип келатат. Булар көп деле келген эмес азыр. Бизде көбүнчө основно сваска алып келет да. Бул породан таап келиш деле өзү бир кыйын. Ал жактанчы. Ошон үчүн 6 ай, 4 ай убакыт кетти дедиңизби? 4 ай кетти, Мына. КВПн пародасы. Ар бирин бирден экиден сатып аласың, чогултасың, анан алып келип карантинге коесуң. Карантинге өзү бир ай убакыт кетип калат. Мына. Көрүңүздөр, так бой 1,75ге барып жатат. Азыркыдан бир аз чоңураак экен. Бул 4-чү номердеги кара жаныбар болду. Аса бир жетелеңиз дагы обратно кайрып эми алып кириңиз. Кайт жаныбар. Жетебиз, коркпой. Алып кирип кетебиз. Бар негизи жакында эле келип түшкөнгө, 2-3 күн болгонго бир аз кыйналып турат. А так бир жумадан жем жесе, булар дагы ачылат. 1,77 дейт. Так, жанар. Жетелер бул аябай соогай узун экен мына. Эң чоң. Бул азыр кунандардын эң чоңу же будан да чоңу чыгабы? Жок, эң чоңу ушул. Эң чоң а? Ушу менен жана жерде. Биринчи чыккан а? Ушул эң чоңдорунан экен мына. Көрүңүздөр. 1,77 дедиңизби азыр? Ооба. 77 экен а? 77 да бою. Мына 1,77, 2 жаш дагы. 2 жаш. 2 жаш, ушунуку 2 жаш, 2 ай же 2 жаш 3 ай да, примерно. 2,5 жашка жетпейт өзү менде жок анда 2,5 жаштарчы. Бар жогу 2 жаштан бир аз гана өткөндөр, Бир аз гана өткөндөр да. Бул дагы ошол КВПн порода да. КВПн деген порода. Бунун так эки минер жагынан 2 бутак, кашкасы үзүк кашка экен а. Пешнесинде бир аз кашкасы бар, мурунан бир аз үзүк кашка мына. Булар жылкар кыйналып туруп келгенге бир аз эттери жука экен а. Буларга келгенден бүгүн 3 күн болуп атпайбы? 5 сутка жолдо жүрүп келди да. Аллага шүгүр бирок. Жакшы эле келди. Аллага шүгүр деш керек, жакшы келди. Бир жери чийилбей, эме болбой а? Ооба. Алып келген водительге да рахмат, ошо Алла разы болсун, жакшы алып келип беришти, Кудайга шүгүр. Ал жактан салып жиберген акабызга да рахмат. Мына жакшы ответственный жакшы алып келип берди буюрса. Мына көрүңүздөр. Так, обратно кайтырабыз. Мына биз видеону улап уже бул 5-чи номер. 5 уже эң чоңунан 2 баш бар экен, 70 мынаныкы 3өө а? 3өө. 2 жаштарынан ушу бойлору 1,75ден 3өө. 1,75ден 3өө. Булусу 1,77. А калгандары 72.
72, анан 75 дагы болуп атат Ооба, окшойт да. 75 дагы бар, арасында. Мына көрүп жатасыздар, негизи азыр жылкылардын эң чоңдорун, эң сапаттуусун байкебиз алып келиптир. Мына жылкылардын баары жок жакшылары мощный келишкен, буттар десеңер, буттар баары жок, таза, бир жеринде жанагындай дефект же мындай жашырып андай нерсе жок. Баары кандай болсо камерага ошондой түшүрүп жатабыз. Бул байкебиз ары бери жетелеп маалымат айтканда көрсөтүп жатат. Жылкылар эми азыр 3 күн болгонго арык жетелеп кире бериз. Эми азыр акыркы номерди көрсөтөбүз. Акыркы номер, жаныбардын акыркы 6 номер, Мундан дары ушу менен бүттү туугандар. Бар жогун азыр акырында дагы айтып негизи түшүндүрүп өтөбүз. Бунун жашы 2022 бул дагы. 2022 бул да ошо 2 жаштан бир аз өткөн. Бул дагы КВП. Документ КВП. Бою 170 плюс. 70 плюс. Бери кайтырыңыз байка. 170 плюс жаныбарына. Документтерде булардын ар биринин адамдыкын эле аттары да болуш керек, а? Бар. Ата-энеси, атасы, апасы жазылат да булардачы. Линиялар бар жок, а? Бардыгы. Жетелебеңиз жаныбарына. Bunun kara tüstөгü murdun uçu ak eкен. 170 plus dağı. Mına жаныбар. Бер көзөт жетилебиз байке. Бер жетилегенче жаныбарына. Эми сиздерге кызык бааларын ар бириңиздер уже качан айтат деп турсаңыздар керек. Эми булардын бааларын албетте булар кандай болуп сүйлөшүү болот? Содасы кандай жүрөт? Булардын содасы арасында болуп аткандары бар сода. Сода жана болгондор да бар, а? Анан ар бирин чыккан номердегинин экинчи видео, үчүнчү видеодо бизге скрин кылып жөнөтсө, биз бааларын айтып, келишимди кылып, буюрса бааларын тактап беребиз. Анан 8 баштыкын, анан жана бул 6 баш, 2 жаш менен 1 жаштын бааларын бүт айтып беребиз. Бааларын келишимди түрдө. Буларды эме боюнча доставкалар сиздер эми өзүңүздөр почтадан алгандан кийин Средняя Азия доставка кыласыздар да? Средняя Азия доставка кылабыз, заказ алабыз буюрса. Кайсыл кандай порода жакса, биз ушул алып келип беребиз буюрса. Заказ алабыз. Көрдүңүздөр туугандар, негизи могу жерде деле ушундай сапатка өтүш, ушундай жакшы жылкыны алып келиш дагы ар бир кыргызга, негизи ар бир эле биздин мекендештерге насип кылсын дейбиз. Эми бул сапатка өткөнүзгө эмне сизге түрткү болду? Эми сапатка өткөнүбүз түрткү болгон эми биз кичинекейбиз ушу атка кызыгып, жылкыга кызыгып, кичинекейибизден ушул жылкыда чоңоюңуздар. Анан могу жылкылардын негизи булар баалары да аябай жогору кетип атат, а? Жогору кетип атат. Анан бул өзү ушул айтмак элем кыргыз элиме. Сапатка өткүлө. Сапаттуу жылкыга, 2 баш баккандан көрө 1 баш баккан жакшы. Мунун расходун деле, жылкынын расходу деле көп да, билет элдин баары. Ошондон сапатка бакса буюрса, бул эми турган күнүндө турганы бул акча кошулат да буюрса бул жылкыларгачы. Өскөн бойлор өсөт, чоңоёт, улакка үйрөтүшөт иншалла буну. Ошондо баалары. Булардын жанагы эң кымбат баага кетип аткан жылкылар баары жагы ушу Европадан келип жатат, а? Европадан келип жаткан, Биздин кыргыз жылкыларыбыз эми атагы чыккандар эле бар. Негизи бизде эң багандай кымбат акш доллар менен сатылган көбүнчө Европа жылкылары. Мисалы атап өтсөк, жанагы алай деле кайсы порода эле? Алайда ошо SP порода болуш керек. SP, а? SP. Ал деле спортивный порода. Азыр Өзбекстанда парламент деп ал 105 000 доллар кетти, а? 105 000 доллар кетти, бирок азыр Өзбекстанда аны 500 000 долларга баалап атышат да. Азыр ушул күндө 500 000 доллар деп угуп атабыз элдерден. Негизи мына көрүп жатасыз, биздин Кыргызстанда кымбат сатылган аттар Өзбекстанда дагы баасы өскөндөр бар негизи. Казакстанда өскөндөр бар баалары. Элдерге Муну деле алып багып кармаса буюрса, бул деле ошол үйрөтүп, а? Тарбияны берсе эле бул баалар буюрса жакшы чыгат. Булар дагы бир кармаш керек да, 1 жылчы. 3 жаштан өткүзүп туруп анан бул тарбия берсе, жакшы болот. Жакшы болот буюрса. Бери жетилеп коебуз. Мына эми ушундайча болду бүгүнчө. Бүгүндөгү маалымат бүгүн ушундай жакшы кородо тартып сиздерге көрсөттүк. Ошондой эле сиздерге кыскача дагы бир кошуп кете турган нерсе, бул жакта байкебиз арашан койлору дагы таза тукумга болду, алып киребиз. Арашан койлорду дагы кармап байкебиз эме кылып баштаптыр. Буларды да өндүрүп жанагындай сапатка өтүп, койлордун да кармасам сапатка өттүм дейт. Могу койлорду дагы көрүп коюңуздар. Кой жөнүндө дагы
Сиздерге кызык болуп кандай линия керек болсо байкебизге байланышсаңыздар. Бул жакта могу линияны эмне деп аткансыз? Кочкорду да бир айтып коюңузгун. Бул золотой. Золотой деген кочкордун прямой баласы. Золотой деген кочкордун прямой баласы, а? Мына. Көрдүңүздөр, сарай азыр сарайдагы. 3 айлык козу бар. 4 ай, 3 ай, 4 айлык козу бар булар. Булар жанагы Арашан деген эмелер да, тукумданы. Булактары бары 20 плюс. Мына бундайга дагы, если сиздерге интерес болсо, байкебизге Али байкебиздин номери экранда 24 саат иштейт. Иштеген номерин, WhatsApp-ын бар жогун коебуз, байланышасыздар, видео үчүн класс басыңыздар. Негизи деги эле ушундай сарай куруп, жылкы кармаш ар бир эле инсанга буйруп насип кылсын дейбиз. Мына туугандар, бүгүн чыгарылыш ушундайча болду. Жана адрес боюнча да түшүндүрүп өтөйүн. Бишкектен турган адамдар болсо, же болсо Бишкекке келгендер болсо, аны Баратадан чыгып дагы бир сыйра сиздерге түшүндүрүп өтөйүн адрести. Могул совхоз Фрунзе айылы болот. Бул жагы оң жагы Дордойдон келет байкелер. Дордойдон келе атканда совхоз Фрунзе байды эмеден кыла, совхоз Фрунзеге киргенден кийин эле оңго буруласың. Могу Дордой жактан келе атканда оңго бурулуп калат. Ой, солго бурулат экенсиздер. Если могу жагы Сокултан келет, менин сол жагым бул Сокултан келет дагы, могу жерден эле кирет. Без мына машиналар өтүп жатат, көрүп жатасыздар. Ушул жерден киргенден кийин эле баратасы мынандай жыгаштан барата, песка блогу, мындай серый түстөгү песка блог, ушул баратадан кирсеңиздер эле бул жактагы Али байкебиздин коросуна келесиздер. Али байкебиз өзү Кара суунун тургуну болот. Байкебиз үчүн дагы жакшы ден соолук, жакшы нерселер жазып, класс басып коюңуздар видеого.